Көптөн бери Борбор каладагы мөңгүнүн талкаланышына каршы нааразычылык акциялары өтүп жаткан. Ал учурда өлкөнүн аймагындагы активдүү жарандар, ММКлар социалдык түйүндөр аркылуу каршылыктарын байма-бай билдирип турушту. Азыркы учурда акыркы үмүт ажоодо калды. Ал эми эл шайлаган эл өкүлдөрү коомчулуктун тилектерин таш каптыртып, мыйзам долбоорун кабыл алып беришти. Ага карата Ала тоону мекендеген атуулдар өздөрүнүн кырдаалга карата курч ойлору менен бөлүштү. Бийик ыйык Ала тоонун көркүнө баарын сатып кезек келди мөңгүгө. Урпактарга кыянаттык кылгыча депутаттар мыйзам жазбай өлгүлө. Мөңгүнү талкалап, алдынан алтынды ала бергенге макулдугун бергендерге, урпактарыбыздын ырыскысын кыйган ырыс кесерлерге наалат. Ак мөңгүлүү асказоолор талаалар элибиздин жаны менен барабар сансыз кылым ала тоосун мекендеп сактап келди биздин ата бабалар. Киминди кайсыл бетибиз менен ырдайбыз, акмак депутаттар? Бардык маселе Кумтөрдөгү канадалык Centara Gold компаниясынын ишмердүүлүгү менен байланыштуу. Мында аталган компания Лысый жана Давытов мөңгүлөрүндө иш жүргүзүп, анын натыйжасында Давытов мөңгүсүнүн 70% жоголууга дуушар болгон. Муну менен келечекте суунун тартыштыгы жаралышы мүмкүн деген кооптонуу коомчулукту чочутуп келет. Мына азыркы мезгилде дүйнө жүзүндө суу барган сайын азайып баратат. Өзгөчө ичүүчү суу, жалпы эле суу карыучу суу дагы азайып баратат да. Мына ушуга байланыштуу Кыргызстанда мөңгүнү сакташ керек. Бул жалпы Борбордук Азиянын байлыгы. Алтындан да кымбат. Азыр бул биринчи жагы. Экинчи жагы Кыргызстан алтындан эч кандай пайда тапкан жок. Учурда адистер мөңгүлөрдү сактап калуунун жол жоосун сунуштап баштады. Эгерде мөңгүлөрдү коргоп калуунун механизми тезинен иштелип чыкпаса, анда экологиялык каатчылыкка алып келүү коркунучтары бар. Муну менен келечекте алтындан да кымбат болгон табияттын тартууларына кыянатчылык болуп калуу ыктымалдыгы бар дешет. 14-жылы ошол Кумтөр ишканасы токтоп калбасын деген гана өкмөттүк саясат болгон. Ошону менен мөңгүлөр талкалоого уруксат берилген. Бүгүн болсо мындай бир таң калыштуу бир суроо менен айтып атышат да. Бүгүн биз ошол Лысый мөңгүсү менен Давыдов мөңгүсүн албасак талкалап, мына карьерди, Борбордук карьер толук басып калат. Канчалаган экологдор, канчалаган илимпоздор өзүнүн мындай нейтралдуу позициясын айтты. Тилекке каршы алар эске алынбай, анан кээде бизде эң жаман ошол саясат келгенде тескерисинче ошо бийликтин бүт жалданма экологдору, жалданма эксперттери, окумуштуулары мындай айтканда ошо Кумтөргө толугу менен бийликке кошуп жатып берип атабыз. Бул өтө туура эмес. Коомчулуктун каршылыктары мыйзам долбоорун колдогон депутаттар саясатташып кеткенин, анын негизинде түшүнбөстүк жагдайлар жаралып жатканы менен түшүндүрүшүүдө. Мыйзамды аябай чоң саясатка айлантырып бердик да, ошол жерде бир 5-6 НПО үчүн. Ошондуктан урматтуу депутаттар үчүнчү окууда экен бул мыйзам колдоп, мына тийиштүү мекеме органдардын жетекчилеринин жооп берели дагы барып жумушун аткарсын. Жылдын аягы болуп атат. Азыр мына салык инспекциясында бажы төлөмдөрү жакшы топтолбой атат. Барып жылды жакшынакай аякташ үчүн бул мыйзамды саясатташтырбай жакшынакай кылып кабыл алып берели. Эскерте кетсек, жарандык активисттер менен бийлик өкүлдөрүнүн ортосунда чуу салган суу кодекси боюнча мыйзам долбоору кече күнү добушка коюлуп, анын натыйжасында 85 депутаттын 63-ü ооба десе, 22-си гана каршы чыккан. Ошентип Кыргызстандын экологиялык климатын жакшы жака сактап калуу аракетинен майнап чыкпай калды. Мында саясаттын климаты жеңип кетти. Мээрим Абдилажанова, Аскар Гуламидинов, Нур ТВ.